Дүйнөлүк аренада Казакстан көптөгөн эл аралык коомчулуктун негизги мүчөсү. Көз карандысыздык жылдарында республика бир катар глобалдык демилгелерди жана конструктивдүү сунуштарды киргизди. Алар бүгүнкү күндө жигердүү жүзөгө ашырылууда. Дүйнөлүк себепчилердин айтымында Казакстан бардык тармактагы алгылыктуу ийгиликтерге жетишкен мамлекет. Маселен, дүйнөлүк соода уюмуна өлкөнүн кирүүсү казакстандык товарлардын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүнүн өсүшү үчүн чоң мүмкүнчүлүктөрдү ачты. I think Kazakhstan has been Мен оюмча бүгүнкү күндө Казакстандын дүйнөлүк соода уюмуна мүчө өлкө катары орду чоң. Аны биздин уюмга мүчө башка мамлекеттер өтө жогору баалайт. Казакстан абдан маанилүү сүйлөшүүлөргө катышууда. Мисалы, электрондук соода жана башка көп тараптуу демилгелердин сүйлөшүүлөрүндө Казакстандын биздин уюмдун ишмердүүлүгүнө кошкон салымына өтө кубанычтабыз. We are very happy with the degree of contributions that we are getting from Kazakhstan. Белгилей кетсек, келерки жылдын колжо айында дүйнөлүк соода уюмунун 12-чи министрлер конференциясы Казакстандын Борбор шаарында өтөт. Анын ишине 164 мүчө өлкөлөр жана ДСОнун 20 байкоочу өлкөсүнүн соода министрлери катышат деп күтүлүүдө. Ал эми иш чаранын катышуучуларынын жалпы саны 4000ден ашат. We are looking at very traditional and long standing issues like agriculture, food security, and we are also Биз өлкөнүн айыл чарбасы жана азык түлүк коопсуздугу сыяктуу өнүгүшүнө таасир тийгизген салттуу тармактарды кароону пландаштыруудабыз. Бирок биз ошондой эле бир пикирдеги өлкөлөрдүн топторунун жаңы көйгөйлөрү жана чакырыктары боюнча да иш алып барабыз. Мисалы, электрондук сооданы өнүктүрүү, кичи жана орто бизнести, ички кызмат көрсөтүүлөрдү жөнгө салуу, аялдардын укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү, инвестицияларга колдоо көрсөтүү сыяктуу өтө маанилүү маселелер. Бирок талкуулоо үчүн дагы бир катар маанилүү маселелер бар. Алар ДСОнун 12-чи министрлер жыйыны Нур-Султанда өткөн учурда жүргүзүлүшү мүмкүн. Issues that are being discussed that could hopefully come to fruition by the time of our 12th ministerial conference in Nur-Sultan next year. Казакстан Евразиянын транспорт логистикалык рыногунда өз ордун бышыктоодо. Өткөн жылы өлкө аймагынан өткөн транзиттик жүктүн жалпы көлөмү 19 миллион тоннадан ашкан. Бул 2017 жыл менен салыштырганда 6% көп. Киреше 427 миллиард теңгени түздү. Харгос чыгыштар базасы, кургак порто, Кытай менен чектеш эки темир жол өтмөгү. Батыш Европа, Батыш Кытай автомагистралы, Актау жана Корук деңиз порттору чыгыш, батыш жана түндүк түштүк багыттарына эффективдүү жүк өткөргөн Казакстандын күчтүү логистикалык хабы экенинен кабар берет. Сегодня пропускная способность морского торгового порта Актау. Бүгүнкү күндө Актау деңиз порту менен Корук мультимодалдык комплексинен өткөрүү жөндөмдүүлүгү 27 миллион тоннага жеткирилди. 2018 жылды алганда Актау жана Корук деңиз порттору аркылуу 6,5 тонна өттү. Бул 2017 жылга салыштырганда 18% көп. Бул жылы аны 7,5 миллионго жеткирүүнү көздөп жатабыз. Казакстан республика аймагы аркылуу Батыш Европа, Батыш Кытай багытында контейнердик ташуулардын көлөмүн жогорулатуу боюнча жигердүү иштерди жүргүзүүдө. 2020 жылы Казакстан аркылуу 2 миллион контейнерге чейин ташуу пландалып жатат. Өткөн жылы 534 миң ташылган. Мындан тышкары республиканын жол картасын өнүктүрүү боюнча иш улантылууда. Нурлуу жол программасынын алкагында 2,5 миң чакырым курулган жана реконструкцияланган. Ошондой эле 6 миң километр жол оңдоодон өткөн. Кыргызстандын багбандары алчаны жигердүү өсүрүшөт. Сезон учурунда 800 тонна түшүмчө олтулат. Алардын 600 тоннасы Кытай жана Орусияга экспортолот. Органикалык таза өнүм өзүнүн даамы менен айырмаланат жана белгилүү. 2 жылдын ичинде Арабан районундагы алча бакчалардын аянты 170ден 270 гектарга чейин өскөн. Буга чет элдик сатып алуучулардын санынын өсүшү себеп. Эми шпатке келип Биздин алча көлөмү менен өзгөчөлөнүп турат. Ал чоң жана таттуу, бирок бул үчүн атайын камкордук керек. Эгер убагында сугарылбаса, жыйналбаса, жемишин бербесе бардык мээнет текке кетет. Мындан башка дагы бир маселе бар. Мисалы, кээ бир кардарлар өнүмдүн чоң көлөмүн сурайт. Ошондо баш тартууга туура келет. Муну убактыда азык заттарын беришке убакыт. Жергиликтүү багбандардан турган кооператив логистикалык борбор курду. Бул жерде зарыл болгон нерселердин баары бар. Заманбап жабдуулар, сактоо кампасынын кубаттуулугу 1000 тоннага чейин.
Алды менен алчаны жууп тазалайбыз. Андан кийин заманбап жабдуулар менен кылдат сорттойбуз. Бул абдан тез болот. Бүгүнкү күндө багбандардын экспорттоого толук мүмкүнчүлүктөрү бар. Мисалы, бир айда Кытайга 35 тонна алча экспортолду. Кыргызстан Борбордуга Азия аймагында лор ооруларды дарылоо жаатында алдыңкы позицияларды ээлейт. Бүгүнкү күндө адистер чет өлкөдө жогору бааланат. Кыргыз дарыгерлери өздөрүнүн квалификациясын ар дайым жогорулатып, жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдөн алдыңкы медицина кызматкерлеринин катышуусу менен ар кандай мастер-класстарга катышып келишет. Өз кезегинде чет элдик дарыгерлер бишкектик кесиптештери менен тажрыйба алмашат. Лор патология өлкөбүздө оорулар боюнча алдыңкы орундарды ээлейт. Биздин адистер мүмкүн болушунча жогорку деңгээлде маселелерди чечүүгө аракеттенишет. Өлкөдө өтө татаал операциялар жасалууда. Лор хирургия багыты боюнча кыргыз дарыгерлери Орусия, Израиль жана АКШ менен бирдей деңгээлде турат дешет адистер. Авторитет и знание. Кыргыз адистеринин кадыр баркы жана билими жогору бааланат. Биздин өлкө бийик тоолу болгондуктан ооруларда өзгөчөлүктөр бар. Муну баары билишет. Бийик тоолу отоларингологияны окуп үйрөнүүдө чоң артыкчылыгыбыз бар. Бишкекке бүткүл борбор Азия аймагынан Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан менен Түркмөнстандан бейтаптар келишет. Кыргыз адистери адамдын өмүрүн сактап гана тең болбостон, илимий иштерге көп көңүл буруп, дарылоонун жаңы ыкмаларын түзүп киргизип жатышат. Нур-Султанда атамекендик жана эл аралык финансисттер жолугушту. Астана Finance Days конференциясынын алгачкы күнүндө талдамалык аянт түзүлдү. Анын максаты дүйнөлүк рынокко көз арткан жаш компанияларды жеке иштерине каржы салууга кызыктар, эл аралык инвесторлор менен байланыш орнотуп, биргеликте иштешүүгө үйрөтүү. Эл аралык деңгээлдеги каржы институттарынын дасыккан адистеринен дарс угууга алыскы жакынкы чет өлкөлөрдөн 100 жакын адам келди. Негизинен алардын көбү Борбор Азия өлкөлөрү менен Орусиянын жашоого ийкемдүү долбоорлорун сунуштаган ишкана өкүлдөрү. Алар каржы тармагы, компанияларды инвесторлор менен айкалыштыруу, IPO'ну эл аралык сатыкка чыгаруу тармагында билимин жогорулатышат. Биз келечеги бар салган каржы акталат деген 20 жакын компанияны тандоону мерчемдеп койдук. Алар менен алдыдагы аяк 10 айында комплекстүү түрдө жумуш алып барууга киришебиз. Биз программаларды караштырып, сырттан инвестиция тартууга жардам беребиз. Кийин биздин корутундуга ылайык, топтогон тажрыйба менен өлкөбүздүн башка рынок катышуучулары менен бөлүшүүнү көздөйбүз. Астана Finance Day конференциясына жалпы Казакстандан башка АКШ, Улуу Британия, Сингапур жана Индия сыяктуу бир катар мамлекеттен 300 жакын серепчи катталган. Форумдун алкагында адистер дүйнөлүк экономиканын акыркы 10 жылында орун алган өзгөрүүлөрдү талкуулап, интеграциялык жараяндардын планын түзүү, жибек жолунун мүмкүнчүлүктөрүн арттыруу сыяктуу каржылык маселелери ортого салынат. Казакстандык ишкерлер мамлекеттик колдоо чараларын көрүп жатат. Өкмөт тарабынан жасалып жаткан чакан жана орто бизнести өнүктүрүү механизмдери иштин курулушун кеңейтүү же жаңы иш баштоого чоң себеп болууда. Мисалы, Жибек Турысова бизнестин жол картасы 2020 программасынын алкагында атайын грантка ээ болгон. Утуп алган каржы капсулалык мейманкана салууга жумшалган. Эгерде Жапонияда бул бизнес түрүнүн өнүгүшүнө 40 жылдан ашса, Казакстанда эми гана жайылып баштады. Саякатчылар мындай капсулаларда эс алышат. Ичинен жабылган конок үй чакан болгону менен жайлоо, бардык шарттар түзүлгөн. Мен салган акчамды кайтарып алдым деп ишенимдүү айта алам. Бизнес ачууга кеткен акчанын бир бөлүгү гранттык, калганы жеке каражатым. Мен эми бизнесимди өнүктүрүп кеңейтүүнү пландап койдум. Бүгүнкү күндө кыялымды жүзөгө ашырууга керектүү франчизаны москвалык компания иштеп чыкты. Кыялымды жалпы Казакстан КМШ аймагында өнүктүрсөм дейм. Буду развивать по Казахстану, также по СНГ. Өлкөдө эми чиркек иштер менен жабдууларды кураштырууну өндүрүү боюнча жаңы долбоор бар. Цехтин аткаруучу мүдүрү Аблай Баянтаевдин айтымында өлкөдө ат спортунун түрлөрүнүн өнүгүшүнө байланыштуу жылкы ташый турган чиркек иштерге сурам күч болууда. Бүгүнкү күндө Казакстандын бардык аймактарында көптөгөн буйрутмалар келип түшүүдө. Жада калса, коңшу Өзбекстан дагы казакстандык өнүмгө кызыгуу артууда. Жакында ишкана өзгөчө кырдаалдар комитетинен буйрутма алган.
Весной получилось, мы взяли объем. Жазгы суу ташкан учурунда ӨКМ суу соргуч насос жүктөлгөн 56 чиркегич буйрутма кылды. Алар Казакстандын бардык аймактарында керек болот. Чоң буйрутмалар келип, ишибиз алга жыла баштады. Взяли хороший объем, мы вот с этим оттолкнулись. Жаш ишкер Алибек Назарбаев жергиликтүү чийкизаттан накта быштакты өндүрүүнү баштады. Азыркы учурда ишкана сүт өнүмүнүн 35 түрүн чыгарат. Жылына 9 тоннага жетет. Бул белгилүү Испан, Италия жана Француз сырларынын альтернативдүү түрлөрү ресторан жана соода жерлерге жеткирип берилет. Ишкер жаран келечекте бизнести колдоого багытталган улук сеньорлор мамлекеттик программасына катышууну пландоодо. Мен чет элден өндүрүшүмдү жолго койгон тажрыйбалуу адисти чакырууга кызыктармын. Ал сыр өндүрүшүндө жаңы технология өндүрүүгө өбөлгө түзөт. Кесиптештер менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдө. Алардын бири менен жыл соңуна чейин Алматыда сыр өндүрүшүн ачууну пландап койдук. Ишкерлер мамлекетти колдоонун жаңы механизмдери жеке өндүрүш иштерин жолго коюу менен чет өлкөлөргө өнүмдөрүн экспорттоо көлөмүн көбөйүүсүнө ишенишет. Кызылордодо биринчи көп функционалдуу ресурстук борбор ачылды. Бул жерде өнөр, билим берүү, спорт сыяктуу жаштар жаңы идеяларын ишке ашырып колдоо табышат. Бул Абдулла Бегайдаров үчүн да жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачып жатат. Бүгүн ал жаңы дизайнердик долбоорлор алкагында изденип келет. 24 саат жумуш жасайт. Студенттер келип 24 саат иштейт. Студенттер келип, убактысын эркин пайдаланууга болот. Бул жакта көпчүлүк студенттер кечкисин чыгат. Андан кийин ушул жакка келип жыйналышат. Интернет китепкана деген бар. Келип, мунун баарын пайдаланууга болот. Анын баарын пайдаланууга болот келип. Жаңы борбордо карьера баштоону каалаган жаштар үчүн бардык шарттар түзүлгөн. IT-парк, коворкинг борбору, жаштардын чыгармачылыгын өнүктүрүү бөлмөсү, фитнес жада калса, психологиялык бөлмө иштейт. Методикалык жардам көрсөтүү кабинети бар. Бул кабинетте биздин кызматкерлер түрдүү багыттар боюнча, мисалы, турак-жай, саламаттыкты сактоо, ишке орноштуруу маселелери, ишкердикти баштоо, бизнес стартап боюнча маалыматтык түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт. Түрлү багытта түшүндүрмөлүк акпараттык жумуштар жүргүзөт. Келечекте ушундай сындуу борбор Кызылордо облусунун 2 районунда ачылат. Бул жылы аймакта жаштардын 44 социалдык долбоору ишке ашырылууда. Демилгелерди колдоо жана мамлекеттик саясатты аткаруу максатында облустук бюджеттен 500 миллион тенге бөлүндү. Аймактагы жаңы демилгелерди колдоого кошумча 70 миллион тенге каражат сарпталат. Казакстандын борборунда 15-чи маарекелик эл аралык Евразия кинофестивали башталды. Негизги сынакка 12 толук метраждуу жана бир канча кыска метраждуу тасма кирди. Принцип отбора этих картин был такой, что во-первых, они все свежие, 18-19 годов. Бул картиналарды тандап алуу принциби биринчиден алар 18-19 жылдардын акыркылары. Адатта алардын баары катышуучулар. Ал тургай ири эл аралык А классындагы фестивалдар болуп саналат. Олуттуу кинопродюсерлер жетекчилер. Биз аларды бүткүл дүйнө жүзүнөн чакырдык жана аларга Казакстан жөнүндө айтып, биздин мүмкүнчүлүктөрүбүздү көрсөтүүгө, аларды кызыктырууга, тааныштырууга жана казакстандык тасманын мындан ары өнүктүрүү үчүн кино өнүм менен алмашууга аракет кылабыз. Продукции и копродукции, чтобы, значит, казахстанское кино развивалось дальше. Чет өлкөлүк адистердин айтымында Евразия жылдан жылга абройлуу фестивалга айланууда жана кинорежиссерлорго өздөрүн дагы бир жолу көрсөтүүгө мүмкүнчүлүктөрдү ачып жатат. У вас артхаусное кино, ну так. Сиздердеги артхаустук тасмалар абдан көркөм, ал эми жогорку көркөм тасмалар болсо дүйнөлүк деңгээлде. Алар өзүнчө сөз кылууга татыктуу. Мен Ермек Турсуновтун жат тасмасын көрөм. Анын эмгектери дүйнөлүк деңгээлдеги көркөм тасмалар. Тегерек столдор, конференциялар, кинематографисттердин чеберчилик сааттары, кино долбоорлордун питчингдери. Фестивалда сынактан тышкары көптөгөн программалар сунушталат. Казакстанда ЮНЕСКОнун колдоосу менен эл аралык маданияттарды жакындаштыруу борбору ачылат. Бириккен улуттар уюмуна жана өлкөнүн өкмөтү тиешелүү макулдашууга кол койду. ЮНЕСКОнун колдоосу менен иштеген структура борбордогу Азияда маданият аралык өз ара аракеттенүүнүн тарыхы жана тажрыйбасы боюнча илимий изилдөөлөрдү жүргүзүп, конференцияларды уюштурат. Казакстан Республикасынын премьер-министринин орун басары Гүлшара Абдыкалыкова өлкөдө жүзөгө ашырылып жаткан руханий жаңыруу программасынын улуу талаанын жети кыры программалык макалада көрсөтүлгөн
көрсөтүлгөн басым багыттарын сөз кылып өттү. Ошондой эле жаштар жылына арналган иш-чараларга тийиштүү маселелерге токтолду. Ал эми ЮНЕСКОнун башкы мүдүрү Одри Азуле Казакстандын эл аралык уюмунун ишине кошкон салымы тууралуу айтты. C'était un grand plaisir de pouvoir procéder à cette signature. Маданияттарды жакындаштыруунун эл аралык борборун түзүү жөнүндө макулдашууга кол коюлганына кубанычтамын. Бул борбор ЮНЕСКОнун ажырагыс бөлүгү болуп калат. Структурасы маданияттар аралык диалогду мындан ары өнүктүрүүгө шарт түзөт жана байланышты бекемдейт. Бул өтө маңыздуу, өйткени республикада руханий жаңыруу бағдарламасы жүзөгө ашып жатыр. Ол боюнча элимизде көптөгөн Бул абдан маанилүү, себеби азыр өлкөдө руханий жаңыруу программасы ишке ашырылып жатат. Ал боюнча өлкөдө көптөгөн байыркы объекттер табылууда. Ошондой эле материалдык эмес мурас бар. Биз келечекте баары ЮНЕСКОнун тизмесине киргизилет деп үмүттөнөбүз. Ал эми ЮНЕСКОнун тизмесине киргизүү үчүн көптөгөн изилдөөлөр болот, илимий баа берилет. Булардын баары ЮНЕСКОнун адистери менен бирге каралууда. Оган багалар болот. Анын баары ошо ЮНЕСКОнун эксперттери менен бирге каралатын жумуш. Казакстан асман алдындагы музей, Улуу Тала өлкөсү ген байлыктарга эле эмес, археологиялык эстеликтерге да бай. Алар ата мекендик окумуштуу археологтордон тышкары чет элдиктерди да кызыктырат. Бул жерде жүргүзүлгөн иштер чоң эл аралык мааниге ээ. Евразиялык Тала кеңешинин байыркы тарыхынын маселелери менен алектенген биздин кесиптештерибиз Чыгыш Казакстан менен Казакстанда кандай жаңылыктардын болуп жаткандыгын билүү үчүн. Акыркы 50 жылдын ичинде эле Казакстандык окумуштуулар орчундуу археологиялык ачылыштарды жасашты. Алардын бири Ысык коргонунда табылган алтын адам. Ушуга окшош Казакстандын башка аймактарында жоокерлердин калдыктары бар жерлер табылды. Окумуштуулардын айтымында археологиялык казуулар Улуу Таланын байыркы тарыхын калыбына келтирүүгө жана аны атадан балага мурас катары өткөрүп берүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Мунун баары өлкөнүн өткөнүнө гана эмес, бардык адамзаттын жаңыча көз караш менен кароосуна себеп болот. Вот такие вот артефакты, которые пролежали много столетий. Бул калдыктар кылымдар менен жылдар бою жер бетинде сакталып келген. Баалуу буюмдар мындан ары изилдөөгө алынышы кажет. Мүмкүн мындан кийин казуу иштеринде калган маалыматтарды табууга себеп болот. Бардык сертификациядан жана тиешелүү процедуралардан өткөндөн кийин калыбына келтирүү иштери жүргүзүлүп, экспозициядан өзүнүн ордун табат. На данный период на вместе с государственной инспекцией. Азыркы убакытта биз эстеликтерди коргоо жөнүндөгү мамлекеттик инспекция, Улуттук музей, Алкей Маргулан, Чокон Валихановдун археология институту менен археологиялык жана казакстандык маданий эстеликтер жөнүндөгү биргелешкен изилдөө жүргүзүүдөбүз. Бүгүнкү күндө илимий дүйнөнүн алдында тарыхтын белгисиз беттери ачылууда. Алардын бардыгы негизинен архивтердин аркасында жетишилген. Бул түрк тилдүү элдердин маданиятынын калыптануусуна жаңыча көз караш менен кароого мүмкүнчүлүк берди. Бул тууралуу ондогон китептерде жазылган. Алтын Орданын 750 жылдыгы, Моголстан. Алтын Ордонун 750 жылдыгы, Моголстан менен Тараз Курултайынын 750 жылдыгы, Жусуп Баласагынын Куталчо билиминин 950 жылдыгы, Насиминин 650 жылдыгы сыяктуу мааракелер менен дал келип отургандыктан биздин жыйындарыбыз да ушуга арналды. Айта кетсек, Европа окумуштууларын казакстандык археологтордун изилдөөлөрү кызыктырууда. Мисалы, германиялык кесиптештер Казакстан-Орусия биргелешкен археологиялык экспедициясынын Чыгыш Казакстан облусундагы жогорку палеолит кезеңиндеги эстеликтердин баштапкы казма иштеринин корутундусуна көңүл бурду. Бул заманбап адам пайда болгон кез. Казакстандык окумуштуулардын айтымында алдыда дагы жаңы ачылыштар күтүп турат. Алар ата-бабалардын жашоо турмушу тууралуу буга чейин белгисиз болуп келген факттарды бүткүл дүйнөгө сунат. Сары арканын төрүндө Улуу Таланын азем ыры менен таттуу күйсү жаңырды. Борбордо мамлекеттик академиялык филармониянын камералык хору Мангелик Мура аттуу жаңы программасын тартуулады. Музыкалык кечте Биржан Сал, Акан Сери, Жаяу Муса, Үкили Ыбырай, Мухит Эстай, Абай, Майра сындуу комуз чертүүчүлөрдүн ырлары угулду. Сахна төрүнөн Курмангазы күйлөрү аткарылды. Казыналуу казак өнөрүнөн өткөнүн айта кетүү керек. Бул камералык хордун кул жайындагы жыйынтыктаган концертте. Бул жылы театрдын жамааты казак элинин жана ата мекендик авторлордун 5 жаңы музыкалык программасын койду.
Новый сезон будет весь построен на премьерах, поскольку вы знаете, что следующий год будет годом Абай. Жаңа сезон премьераларга бай болот, анткени кийинки сезон Абай жылы менен дал келет. Биз бул айтылуу иш-чарага даярдыкты бүгүнтөн баштап кириштик. Ошондой эле алдыдагы жыл Чайковскийдин жылы деп бекитилген. Анда көп иш-чаралар өтөт. Следующий год у нас будет не менее интенсивный, чем этот год. Камералык хордун азыркы сезону эл аралык деңгээлде да ийгиликтүү өттү. Жакында эле Кытайда атамекендик чыгармачыл жамаат дүйнөнүн 100 ашык хору катышкан сынакта баш байгени алган. Азыр ырчы топ Кытай эл республикасына барып, Шанхай кызматташтык уюмунун мамлекеттери хорунун сынагына катышууга даярданып жатат.